Ассаламу алейкум, ардактуу көрөрмандар. Эфирде объектив көрсөтүүсү. Кызматыңыздарда мен Зарема Жээнәлиева. Студиябызда конокто Жогорку Кеңештин депутаты Динара Ашымова айым болмокчу. Ассаламу алейкум, студиябызга кош келдиңиз. Уалейкум ассалям. Үй бүлөлүк зомбулук менен күрөшүү чөйрөсүндө айрым баягы мыйзам актыларын өзгөртүүлөрдү киргизүү жаатында демилгелеп чоң иш аткардыңыздар. Кененирээк токтоло кетсеңиз, ушул долбоор эмнелерди камтыйт, кандай өзгөртүүлөр киргизилди? Негизи аябай чоң өзгөртүүлөр киргизилип атат. Себеби бир нече кодекс, бир нече мыйзамдарга баардыгы биригип 12 кодекс жана мыйзамга өзгөртүү, толуктоолорду киргизип атабыз. Эмне себептен? Себеби бизде Кыргызстанда мыйзамдар бар, көп эле иштеп атат, бирок ошолордун натыйжасы бизге көрүнүп турат, азыр жакшы болбой жатат. Эмне себептен? Себеби ошо кээ бир мыйзамдарыбыз толук эмес, кээ бир мыйзамдарыбыз шайкеш келбейт, практика жүзүндө аткарылбайт, кээ бир мыйзамда каралган нерселер кодексте каралбай калган, анан негизи эле өтө керектүү бир нормалар жок. Ошондуктан бир жарым жыл мен жана менден сырткары 30 депутат бар, ошол демилгөөчү катары өтүп атышат. Азыр биз иштедик, бир нече конференция өткөздүк, региондорго чыктык, элдер менен жолуктук, тегерек столдор менен экспертизаларды өткөрдүк, эксперттер менен сүйлөштүк. Ошентип атып азыр кудайым буюрса мынал биринчи окуудан өттү палатадан, экинчи окууга өткөрөлү деп атабыз. Анан эми эмне жөнүндө деп айтаардан мурда мен бир аз айтып кетишим керек, кайсы мыйзамдар иштебей атат да. Мисалы бизде азыр өзүңүз билгендей баягы үй бүлөлүк зомбулукка кабылган адам, аял бекер адвокаты жок, адвокатты төлөш керек. Бул жаатта биз иштеп азыр бекер адвокаты, жабырлануучунун бекер адвокаты болот, мамлекет тарабынан төлөнөт деп эң негизги ушул мен ойлойм бир керектүү нерсени кылып атабыз. Экинчи, бизде азыр жанагы жаш балдарга ыдык көрсөткөн боюнча, зордук зомбулук көрсөткөн боюнча, же болбосо үй бүлөлүк зомбулук көрсөткөндө, өтө баягы курч түрлөрүн көрсөткөндө пробацияга чыгып кетип аткан учурлар болуп атат. Биз ошону да жоюп атабыз. Андан сырткары бизде баягы бир эле күрөш болуп атат да. Мисалы зордук зомбулук кылган адам бул фашист, бул биздин жаран эмес сыяктуу. Ал деле биздин жаран. Ал эмне үчүн андай жолго барды, аны кантип оңдоп түзөшүбүз керек деген азыр мамлекетте нормалар иштебей жатат. Ошондуктан биз азыр коррекциялык программаларды киргизип атабыз. Үч түрдүү коррекциялык программа. Бул жана соттолуп кетип абактарда жаткан адамдарга бир коррекциялык программа, өтө сөзсүз түрдө ошол коррекциялык программаны өтүп оңолгондо гана чыгарылат да, ушул түрмөлөрдөн деп атабыз. Анан кийин административдик жана кылмыш иштерин жасаган учурда эки дагы башка түрдүү коррекциялык программалар өтөт. Ошондо баягы мисалы кылмыш иш козголгон болсо, коррекциялык программадан өтүп үй бүлө болуп калабыз десе бир программа өтүш керек. Эгерде кылмыш ишин кыскартабыз десе, анда башка коррекциялык программаны өтүш керек. Анан кийин гана кылмыш ишин кыскартса болот, же болбосо ошол баягындай бизде эме деп коет, условный досрочный же условный наказание деп коет го, жанагы эме эркиндигин ажыратпай туруп ошондой чараларды колдонуш үчүн коррекциялык программалар болуш керек. Бул азыркы мезгилде жаңы бул эме болуп атат, мыйзамга кирген новшество болуп атат. Менин оюмча бул өтө керектүү, себеби бизде ажырашуунун саны аябай көбөйүп атпайбы? Анан көбүнчө эле ушул айтылат же айтылбай келет, бирок негизги түпкүрүндө бул деген ошол зомбулук жатат да, ошондон ажырашып атышат адамдар. Ал эми зомбулукка барган биздин көп учурда мырзалар, алар ушул акыркы 30 жыл бою чоңоюп
үйлө куруп аткан мырзаларыбыз, алар ошол көп учурда өздөрү зомбулук көрүп калган адамдар. Баягы коррекциялык программадан өтүшөт деп айтыңыз. Коррекциялык программа болгондо бул жерде аябай көп адистер иш алып барыш керек да. Анан адистер жетиштүүбү? Адистер өтө жетишсиз. Бизде психологтор да жетишсиз, атайын ошол жана органдарда, милицияда, прокуратура, сотто иштеген адамдардын атайын ошол зомбулукка дагы үйрөтүлгөн адистери аз, зомбулук менен иштей турган. Азыркы учурда баягы коррекцияны кылып бере турган дагы система өзү курула элек. Бирок ага карабастан биз азыр мыйзамды киргизип атабыз. Эгерде биз мыйзамды киргизсек, анан ошондой практика жүзүндө мамлекеттин астында ошондой маселелер коюлат дагы, ошолорго көбүрөөк көңүл бурулуп туруп чечилет да. Эми азыркы учурда будан чыгыш үчүн биз пробация органдары менен сүйлөштүк. Пробация биздин органдар бул аз жаңы пайда болгон укук коргоо органы. Анан абдан чоң бир дүйнөлүк банк проект берип атыптыр буларды ушул негизи эме өнүктүрүш үчүн. Анан биз ошонун бир бөлүгүн специалисттерди үйрөтүп, анан жана психологторду үйрөтүп, ошолордун акчасын төлөп берип, колдоп берүүгө азыр жумшайбыз деп сүйлөштүк. Буйруса биринчи кадамдарды ошол жасап алсак, андан кийин биздин мамлекетибиз, өкмөтүбүз тарабынан чоң колдоо керек жана негизи эле коомубуздун тарабынан ошо түшүнүп колдоп мыйзамдар иштеп кеткенине жардам беришибиз керек ар бирибиз. Анан буга чейин өзүңүз дагы ушул укук коргоо тармагында көп жыл эмгектенген экенсиз. Тажрыйбаңыз, иш тажрыйбаңызда коомдун кайсы катмарындагы инсандар тарабынан көбүнчө баягы зордук, зомбулук кайсы катмарда көбүрөөк болот? Эми ачыгын айтканда материалдык проблема көп болгон үй бүлөдө зордук, зомбулук да көп болот. Себеби бир четинен аял кишилерди түшүнсөк болот. Бала чакасынын проблемасы бар. Аны бала бакчага бериш керек, кийинтиш керек, ичинтиш керек, э? Мектепке бериш керек. Бул абдан чоң проблема да, экономикалык да проблема. Анан кийин жумушсуздук. Мисалы эркеги да, күйөөсү, атасы кыйналып бир жерде иштеп, ал дагы баягы өтө психологиялык эмес абалдары жакшы эмес да азыр көп эле адамдардын. Анан ушундай эки тең аябай ушундай жаман абалда турганда уруш чатак көп чыгат да. Уруш чатак көп чыгат. Анан ошол кезде уруш чатак чыкканда деле эми ар бир үй бүлөдө уруш чатак боло берет. Бизде азыркы биздин коомубузда бир мындай ыйман жолу менен, дипломатия жолу менен, сүйлөшүү жолу менен конфликтти чечүүгө бизди мектепте да үйрөтпөйт, вуздарда да үйрөтпөйт. Мисалы бир атайын ата энелердин деле мектеби жок да, баягы балдарды кантип үйрөтүш керек? Бизде баягы материалдык проблемаларды өтө бийик коет да азыр ар бир үй бүлө. Анан ошол себептен баягы эко конфликттен чыга албай эле улам уруштары көбөйүп барат дагы. Улам бул жерде мен өзүм дагы көп таң калып жатам, өтө мыкаачылыкка өтүп баратат да. Мындай уруштар өтө жаман көрүнүштөргө өтүп баратат. Менин оюмча бир гана психологиялык жагы эмес, бир гана материалдык жагы эмес, биздин ыйман жагыбызды да караш керек болот да, азыр өзүбүздүн. Азыр биздин дүйнө жүзү өзгөрүлүп атат да. Биз гумандуулукка баратабыз. Бир гана адамга эмес, биз азыр жаныбарларга да гумандуулукка барып, кандай баягы грин муфтар көп го азыр, э? Даже ушул жаныбарды кыйнабаш керек экен, ар бир макулукту кыйнабаш керек экен. Анан адамды физикалык бир же болбосо моралдык жактан дагы ушундай зомбулук көрсөткөн болбойт экен деген нерсеге эми бул баарыбыз азыр түшүнүп келатабыз да. Илгери андай түшүнүк болгон эмес, бул деле нормалдуу көрүнүш. Себеби биз ушул тепкич менен баягы өнүгүп бараткан адамзатпыз да. Анан кийин ошондуктан мен ойлойт элем, мисалы 50 жыл туура деп биз ойлогон көрүнүштөр азыр биздин көз карашыбызга туура эмес болуп эсептелет. Бирок ошол эле убакта биз баягы илгерки
биздин ата-энелерибизден сабырдуулукту үйрөнсөк болот деп ойлойм да, баягы бири-бирине сыйлуу мамиле. Эмне болгон учурда дагы мен оюмча баары бир аялдын өзүнүн ролу бар, эненин өзүнүн ролу бар, атанын өзүнүн ролу бар да үй бүлөдө. Анан ошондуктан баягы негизи исламда айтат го, бардык нерсенин орточосу жакшы да. Анан кийин биз өтө ашынып дагы баягы эркиндик дей берген менен биз башка адамдын дагы эркиндигин түшүнүшүбүз керек да. Мисалы аял болуп күйөө чыктыбы, ал күйөөсүнүн дагы өзүнүн акысы бар. Аялга катары, балдардын дагы энесине катары акысы бар. Ошол эле учурда эненин дагы балдарына акысы бар, күйөөсүнө айта турган акысы бар. Ошонун баардыгын биз түшүнө билсек, ошондо дагы азаят да. Азыр сиз билесиз, вот сиз ойлондурган, мен да ойлондурат да. Биз ушундай бир өлкө эми коом болуп алдык да, потребительский деп коет го орустар. Меники, менин ушундай акым бар, менин да сеникичи деген башка адамды дагы сыйлашты үйрөнүшүбүз керек. Биздин конфликтилер ушундан да чыгып атат болушу мүмкүн. Мына кризистик центрлерди да көп араладым да ушул кезде. Анан мен өздөрүнө да айттым да психологдоргачы, мына силер берип чыккан билимдер, бир методика барбы, же бир ушундай илимий жактан жактагансыңарбы, баягы кантип чыгыш керек үй бүлөлүк кризистен десем, алар жок, вот сенин акың мына деп эле анан үй бүлөлөрдү такыр жарашпай турган эмеге алып келип коюшат экен да. Анан ошондуктан мен анан пробацияны, коррекциялык программаны мамлекеттин колуна алыш керек экен, укук коргоонун колуна. Ал жерде илимий жактан баягы негизделген ушу принциптер менен ушундай методикалар менен коррекция алыш керек экен деп ойго келип атам да. Баягы зомбулук десе эле биз баягы физикалык зомбулукту элестетебиз да, а чындыгында андан дагы көбүрөөк болсо керек, баягы психологиялык жактан зомбулук күч алган. Анан баягы айымдар кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн маселеси боюнча кайрылууда, кризистик борборлор канчалык деңгээлде жеткиликтүү Кыргызстан, жалпы Кыргызстан боюнча алганда? Бизде билесизби, өзү 27 мамлекеттик орган үй бүлөлүк зомбулукка каршы иштеш керек. Менин максатым ошолор ар бир өзүнүн өзүнө коюлган функцияларды аткарылса, анан кризистик борборлорго бул акыркы стадияда барат да адамчы. Анан азыр бизде эмне үчүн мектеп аткарбай атат, вуздар аткарбай атат, медициналык мекемелер аткарбай атат, үй бүлө өзү аткарбай атат, соцзащита аткарбай атат. Ушундай бизде толтура акимчиликтерден бери бул менен негизи алек болуш керек, ал деген закондо жазылган. Үй бүлөлүк зомбулук жөнүндө закондо жазылган. Ал жерде физикалык зомбулук эмне, моралдык зомбулук эмне, психологиялык зомбулук эмне, экономикалык зомбулук эмне, баары көрсөтүлгөн да. Бирок аткарылбайт. Эмне себептен аткарылбайт? Себеби кийин сотко, милицияга келгенде ошол мыйзамдар, кодекстерге түшпөй калган да. Азыр ушул биздин көп өзгөрүүлөрүбүз ошол мыйзамда каралган нерселерди биз кодекстерге дагы карап атабыз да. Ал биринчиден. Экинчиден, баягы кризистик центрлер бизде азыркы иштеген алардын тартиби мындай да, тендер өткөзөт Минсоц. Анан жеңип алат бир нече кризистик центр, жеңип алып анан кийин кайсы адам ошондой зомбулукка түшсө аларга жөнөтүшөт. Алар бир эки ай эле, эң максимальнысы бир эки ай алектенишет да ошол аял менен же кыз менен. Кризистик центрде мен азыркы ошол эми бул кийинки кадамдарыбыз болот. Кризистик центрде баягы үй бүлөнү сактап калууга аракет кылыш керек да, ал үчүн аял кишинин потенциалын көтөрүш керек. Кризистик центрде окутуш керек аялды, анын психологиялык жагын, жанагы эмеси билим жагына жардам бериш керек. Көбүнчө айтып атпаймынбы, баягы иштебеген аялдар, көбүнчө ушундай баягы өтө экономикалык жактан көз каранды болуп калгандар кризистик центрге чейин жетишет да ошолор. Анан кийин ошол бизнес менен кризистик центрлерди азыр байлаш керек деп атам да. Эгерде бизнестеги адамдар ошо кризистик центрлерге
жардам берип, ошолорго жумуш орундарды камсыздап, окутуп, ошондойлса, анда налогтордон. То есть социальный бизнес деп коет да, ошол жакка бурушубуз керек. Ошондо гана коомчулугубуз көңүл бурат. Биз азыр коомчулук көңүл бурбайт дегенибизде биз баары бир түшүнбөй атабыз да, кандай кылып буруш керек? Ал жардам бериш керек. Жардам бериш керек да. Бизде азыр коомдун ушундай механизмдери жок да, ошол кетип атабыз азыр эми оңдогонго. Үй бүлөдө зомбулук болгон учурда баягы убактылуу коргоо ордеры бүгүнкү күндө кандай иштеп жатат? Абдан начар иштеп жатат. Азыр ушул убакта 3 күнгө берет да. Анан 3 күндөн кийин барып кайрадан арыз жазыш керек. Дагы 3 күнгө. Анан барып дагы 3 күнгө жазыш керек да. Вот элестетсеңиз, чыр чатак, уруш талаш, зомбулук болуп аткан үй бүлөдө көр аялдар бети көгөрүп, ушундай жаман положенияда отурган, энесиникине кетип калган. Ал кайсы милицияга барып ар бир 3 күндө ушинтип арыз жазып басып жүрөт, э? Бул өтө оор да моралдык түрдө деле. Анан ошондуктан биз азыркы эмеге өзгөртүү киргиздик. Ордерди 30 күнгө узарттык. Анан 30 күндүн ичинде эгер иш козголуп кете турган болсо, чыгылса баягы чыр чатак чечилбеген болсо, ордер автоматтык түрдө узара берет. Эми чыр чатак чечилмей сайын. Жабырланган адам бир ачылат ордер, ошондо бир эме берет дагы, көрсөтмө берет да, кайрадан кайрылбайт мамлекеттин кароосунда, мамлекеттин ошол защитасында тура берет да ошол адам. Негизи эле коомдо балдарга дагы баягы зордук, зомбулук көрсөтүлүү, кандайдыр бир психологиялык абалына терс таасир тийгизген окуялар абдан көп кездешет, э? Анан башка өлкөлөрдү карай турган болсок, кээ бир айрым өлкөлөрдө ошол балага катары балага ырайымсыз мамиле кылган ата энелерге дагы жаза каралган да. Анан бизде бул жаатында ата энелерге ошондой зордук зомбулук кылып катаал мамиле кылып аткан ата энелерге жаза каралганбы? Бизде негизи баягы кылмыш жаза кодексинде бүт эле ошол эмелер бар, беренелер бар да. Мисалы баягы оор жаракат келтирсе, же болбосо жана ыдык көрсөтсө деген бүт эмелер бар. Азыркы учурда биз ошолордун көбүн баягы үй бүлөлүк зомбулукка киргизип атабыз да. Себеби бул убакка чейин карап келишет, тергөөчүлөр карайт, тергейт, ошондой учурларда жоопко тартылат ата энеси. Анан жоопко да тартылат, граждандык тартипте жанагы ата энелик укугунан дагы ажыратылат. Просто ал баягы статьяларды алар карап туруп, эгерде мындай залал келтирген экен, бул жерде өлүм болгон экен деп ошол атайын баягы өлтүрүү, адам өлтүрүү деген сыяктуу беренелер менен карашат да. Кээ бир өлкөлөрдө жанагы үй бүлөлүк зомбулук деген өзү беренеси абдан чоң, абдан узун же атайын главалар бар, анан кайра кайталанып кеткен да. Мындай болсо мындай деп баягы именно үй бүлөлүк зомбулук учурунда келтирилген зыянды мындай өзгөчө тергешет да. Анан бизден негизи ал жакта биздин мыйзамдар жакшы эле жазылган. Бир жаман жерибиз биздин баягы тергөөчүлөр жакшы ишти алып бара албайт. Себеби ошол деле баягы биздин Кыргызстандын баягы бюджетинен бир тергөөчүдө мисалы милицияда 30-40 кылмыш иши бар да. Ошол эле үй бүлөлүк зомбулук, ошол жерде эле тоноочулук, ошол жерде эле адам өлтүрүү, ошол жерде эле ДТП, бир эле тергөөчү толгон токой кылмыш ишти тергейт да. Анан эң эле оңою үй бүлөлүк зомбулук болуп калат да. Ошон үчүн баягындай арткараак жылдырып жарашып алышаттыр может быть деп ушундай мамиле кылып калышат да. Анан менин оюм, жекече оюм, бул жерде атайын баягы милицияда дагы, прокуратурада дагы, соттордо дагы бул зомбулук, негизи зордук, зомбулук менен атайын кызматкерлер гана алектенеш керек да. Ошол жакты билген отделдер, мисалы полициянын РАВов деп
айтылат го ошондойлор. Мисалы аялдардын учурларын аялдар тергеш керек. Мисалы аял баарын айтып бере албайт, кичинекей жаш балдар айтып бере албайт эрке кишилерге. Ошондой жактарын эми азыр биз сүйлөшүп атабыз. Буюрса мынал мыйзамыбыз өтүп калса, анан кийин баягы ар бир МВД-да, прокуратурада инструкция катары киргизип, ушундай жыла беребиз деп ойлоп атабыз. Негизи түшүнүк бар да. Мына кече эле мутакалимдин 25 жылдыгы болду. Мен ошондо эмелерге, диний кызматкерлерге айтып суроо бердим да. Эмнеге бизде аялдар бөлүмдөрү жок мечиттерде, ДМК-да? Эмнеге жок? Эмне үчүн аялдар каяка барат? Кайсы эркек молдого барып аял киши өзүнүн көйгөйүн айта алат? Канча ушундай үй бүлөлүк зордук зомбулукту, мисалы мынал ыймандуу деп коелук, намаз окуган чөйрөдө ошол жерде эле токтотсо болот да негизи. А бирок аялдар келип бир молдо кишиге, бир таксырга келип айтып бере албайт да күйөөсү жөнүндө. Бул исламга деле туура келбейт, туурабы? Ошондой эле мектепте көп нерсени токтотсо болот. Балдарды аябай ошондой атайын специалисттер болсо, балдар үйдө ошондой психологиялык абалда экенин алар түшүнмөк да. Ошондой эле вуздарда токтотсо болот. Ошондой эле баягы социальный работниктер атайын психологиялык эмеси билими жок да бизде. Ошондой болсо көп жерде токтотсо болот да. Анан биз ошого барышыбыз керек. Ал үчүн биринчиден биз жоопкерчиликти күчөтүшүбүз керек. Биз ошону күчөтүп атабыз. Именно баягы кылмышкерлерин. Экинчиден кылмышкерлер оңолгонуна шарт түзүшүбүз керек. Эң негизгиси анын баардыгы бул уже зомбулук, зордук болуп калгандан кийинки биздин чараларда, ага чейинки чаралар бизде иштебейт, баягы. Ошону иштеш үчүн биз кичинекей жаш баладан башташыбыз керек. Үй бүлөдө ата эненин ролу абдан чоң болот, баягы. Эгерде атасы апасын уруп токмоктоп атса, ошол бала, ошол кыз кандай абалда чоңоет? Ал эртең барып ошондой үй бүлө курат кайра эле. Кыз киши кийин күйөөсүнөн токмок жейт, ага негиздүү нормально ошондой болот деп эсептейт. Өзүм деле ошондой алып жүрүшү мүмкүн да, ал деле агрессивный. Анан кийин ал бала, эркек бала деле атасын көрүп чоңоет дагы, аял кишиге ушундай мамиле керек деп ойлойт да. Ошого биз ар бирибиз үй бүлөдөн башташыбыз керек. Баягы бизде азыр коом аябай тез кыймылдайт да. Мисалы мурда кайненеси көз салып турат эле, туурабы? Ооба. Үйрөтөт эле келинин. Азыр биз келиндерибизди деле үйрөткөнгө убактыбыз жок да. Баарыбыз эле иштейбиз да. Элдин баары эле иштейт. Жаш кыздар деле иштейт. Анан кийин пенсионер аялдар деле иштейт. Бири бирине көңүл деле бурулбайт. Баягындай үйрөтпөйт деле. Анан кичине койгула айгыла деп деле койгон кой эч ким жок. Анан бул негизи биздин азыр өлкөдө мен көңүл буруп аябай баягы терең карап чыктым да, эмнеге бизде көбөйүп атат? Анан көбөйгөндө көп ушундай эме бар экен, факторлор. Бирок эң чоң фактор биздин үй бүлөлөрдөгү мүчөлүштүктөр экен да. Балким баягы үй бүлөлүк баалуулуктарды туура эмес, приоритеттерди туура эмес койгондуктан э. А бир жагынан дагы бүгүнкү күндө баягы психологтор дейбиз бе, коучтар дагы капталдан чыгып мен кыйынмын деп айымдарды, сен кызмат кылбай койгонго милдет окугуң бар деген сыяктуудай нерселер менен дагы чыңалтып жатабы деген ой келет да. Мен да ошондой нерсени көп эме кылбайм да, колдобойм негизи. Себеби мисалы мен депутатмын, жакшы эле айлык алам, бир кандайдыр таасирим бар коомдо. Бирок үйдө баары бир мен келип туруп тамак жасаймын, туурабы? Баары бир мен өзүмдүн эмемди аткарамын. Ошондой эле ар бир аял жакшынакай баягы, бул жөн эле этика. А ошол кээ бир коучтарды уксаң, ал деген жөн эле этика, өзүн өзү алып жүрүү да, өзүңүн жаратылышыңды билүү деген э. Бактылуу болуш үчүн сен өзүң жаратылышың менен айкалышып жашашың керек да. Ошону бир бизге өтө баягындай керек эмес нерседей үйрөтүшөт да. Анда сен үй бүлөңдө өзүң ролуңду аткарбасаң,
Мисал жөнлі жұмысқа келу алып, мен қиынмын, мен атқарвайым, мен бұны жазбайым, мен мұны атқарвайым, айлық төлеглі өдесең, бара ғой дейтті, тұра ғой? А үйбілі өдеділе, айым неге сен күйіңін требует ет отасындағы, сен мұны ғыл, мұны ғыл, защат ет бізде, үйді бардығын обеспечит ет дейсіндағы, а өзіңін дағы требует ет үшін керек. Ошон үшін, мұнал, бізде ақырқы уақыттарды мен айвай көп көрудам, өтті біздің емеуізге келбеген. Аны даже мен көрудам, исламда аял кеші қаласа қызмат қылат, қаласа қылват деп бүрет шүткенде, мен кейбір учурда көріп, таң қалатам да. Анан биз билбейм, андай жерди мен исламда бир көргөн жокмун. Анан кийин экинчиден бизде кыргызда ушундай кыз бар жерде кыл жатпайт деген жакшынакай бизде эмелер калган да ошол бизге жардам берген. Анан кийин эми ар бирибиз ушул баягы өтө эле туура эмес же болбосо жана батыш жака биз кирип кетип атабыз, жарымыз бир туура эмес баягы агымдарга кирип кетип атабыз, жарымыз деген вообще негилист болуп кеттик да, отрицание бар жокту отрицать этип. Анан мен кээ бир жаш кыздарды көрүп атам, жаш балдар кыздарга окшоп кийинип, анан жаш кыздар мисалы корейская культура, маданиятты туруп атышат, кореян маданияты мисалы алар киносунда көрсөтүп атат. Кореян маданияты өтө, өздөрүнүн үй бүлөлүк маданияты өтө бийик да, мен барып жүрбөйм. Аларда дагы өзүнүн өтө үй бүлөлүк традиционный маданияты күчтүү. Эми ошо биз үстүртөн мамиле кылбастан өзүбүздүн кыргыздын дагы нарктуулугун туура баалап билишибиз керек да. Кыргызда бизде бүт баардыгынын өзүнүн ролу бар да. Ошону даже карыянын өзүнүн ролу бар, туурабы? Жаш баланын да өзүнүн ролу. Колго ким суу куят? Биз билебиз да, э? Кимге кандай устукан тартат? Ошого чейин биз билебиз. Анын баардыгы нарк. Анын баардыгы ошол кылымдан келген өзүн өзү актаган эме да биздин эме алгоритм дейбиз. Ошону дагы биз баалашыбыз керек да негизи. Ошол үй бүлө жаатында биздин коңшу өлкөлөр, башка өлкөлөрдө тажрыйбага аларда ушундай бир этаптардан өтүштү да. Көп өлкөлөрдө даже ачык статистикасын чыгарышпайт. Ошол эле Өзбекстан чыгарбайт. Ачык статистикасы аябай оор аларда. Таджикистанда деле оор, ушундай да эми Кыргызстанда жакшы болуп кетип атат деп айткан жерим жок. Бирок биз ачык өлкөбүз, биз болгон болгондой чыгарып атабыз. Бул да может жакшыдыр, биз проблемабызды чыгарып алсак чечебиз дагы. Ошол эле учурда аябай мен Германияга былтыр барып аябай таң калып келдим. Соцпакет жакшы экен. Иштебегендер деле ачка калбай жакшы турмушта жашайт экен. Бирок өтө өлүм көп экен үй бүлөлүк зомбулуктан. Өлүм көп экен да. Бизде анчалык өлүм, аларда ар бир 3-4 күндө адам өлүп турат экен. Үй бүлөлүк зомбулуктанчы. Полициясы менен да барып сүйлөштүк. Анан сталкерство деген аларда атайын берени бар экен. Бул мурдагы үй бүлөлүк жолдошун барып өлтүргөн. Же болбосо ошону преследование кылганга ошондой беренеси бар экен да. Бирок алар деле ошол проблемасын чечкенге аракет кылышат экен. Өтө баягы көрсөтүшпөйт экен да, статистикаларын аябай ачык көрсөтүшпөйт экен. Анан мен айттым, силерге караганда бизде кыргыздарда бир аз дурус. Бирок ошол эле учурда менин оюмча бул сиз туура айтасыз, маданияттардын диндердин өтө катуу бири бирине жакындашып келдик да, азырчы биз бүт ачыкпыз да. Анан ошондо баягы акыр келип туруп ар бир адам өзүнүн жолун тандаганда жакшы билим керек да, жолуңу туура тандаш үчүн жакшы билим, илим керек да. Анан кийин ошол бизде идеологиябыз жок болду көп жыл бою, жакшы идеологиябыз жок болду. Динди дагы ким кандай колунан келишинче үйрөндү, кандай устазга барып калат, ошол жагынан дагы болуп калды, кандай. Анан кийин мектептерде жакшы оккандар, мисалы билими бийиктер кетти ар бир өлкөлөргө, алардын культураларын сиңирип алышты өзүнө. Ошо менен келип туруп, ошол адамдар бири бири менен үйлөнүп атат да кайрадачы. Ар кимдин башында ар түрдүү каша бар да азыркы убакта. Вот менимче ушул дагы өтө чоң роль ойнойт да. Жакшы. Негизи ошо үй бүлөнүн
моделин, идеология катары биз түптөп башынан түптөшүбүз керек болуп атат да. Өзүбүздүн өлкөдө баягы орточо туура эмеде канча жашта чынында үйлөнүш керек? Үйлөнгөнгө чейин кандай мисалы текшерүү өтүш керек? Материалдык ушул эмеси кандай деңгээлге чейин чыгыш керек жок дегенде. Анан эле ошол учурда баягы билим деңгээли канча болуш керек. Анан кийин эгерде адамдын чынында эле жок болсо, мен ойлойм, мамлекет бир курстарды ачсак деле болот да. Сиз айтмакчы, үй бүлөлүк турмушта жок дегенде конфликтологияны үйрөтүп, конфликтиден ошо кандай уруш талашсыз, зомбулуксуз чыгышты үйрөтүшүбүз керек жок дегенде. Кызыктуу маегиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн студиябызда конокто Жогорку Кеңештин депутаты Динара Ашимова айым болду. Биздин көрсөтүүлөрүбүздү Азия ТВ телеканалынын YouTube каналынан көрө аласыздар. Ал эми кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар. Сизге чоң рахмат. Сиздерге да рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.